айыл жеринде социалдык маселелерди көтөргүм келет. Кайрылуулар келип атат шайлоочулардан. Нарын областынын Кочкор районунда Карасуу айылдык округу бар. Мына ошол айылдык округта Орток айылы бар. Орток айылында Абдыразак Жалпетеков атындагы орто мектептин акыбалы өтө оор абалда болуп атат бүгүнкү күндө. Эми ал жерде аба ырайы абдан оор, кышы суук, шамал. Мына ошол мектепте дагы капиталдык ремонтко бергенине 2 жыл болду да, мына ошонун такыр бир жыйынтык чыкпай атат. Бүгүн ошол биздин мектеп окуучуларына шарт түзүп берип, такыр шарты жок акыбалда окуп атышат. Ушуга бир катуураак көңүл бөлүшүн мен көтөрүп кетким келет. Анан экинчи маселе бул Ош областынын Өзгөн районунун Салам Алик айыл өкмөтүндө эң алыскы 15 жаш деген айылыбыз бар. Мына ошол айылдын ичиндеги жолду жасоо боюнча мына транспорт министрлигинин балансында былтыр 2018 жылга акча каражаты бөлүнүп, анан основаниясы жасалган да жолдун, негизи жасалган болчу. Бирок ошонун асфальтына акча бөлүнбөй калып туруп, мына экинчи жылкыга калып калып атат. Ошолчу. Мына 2019 жылы бүтөбү десек, 2019 жылга дагы каражат каралбай, мурда жасалган баягы эмгек акча каражаты кеткен, 2,800,000 сом кеткен ал жергечи. Мына ошол текке кетип калып атат да бүгүнкү күндөчү. Мына ошону аягына чыгарып койбой эми транспорт министрлиги баштагандан кийинчи. Былтыркыдан 2018 калганда переходящий кылып туруп акчаны карабай коюп атат. Мына азыр ошо жеринде дагы абдан катуумда элден дагы сын пикирлер айтылып атат да ушул маселе боюнча. Шуну мен айтатым, мына тез аранын ичинде мына кыш түшкөнгө чейин акча каражатын бөлдүрүп, ошол жерде аягына чыгарып коюш керек баштаган иштичи. Аброй кетип атат да бул жерде. Кийинки көтөрөйүн деген маселем бул ошол эле райондо, Өзгөн районундагы Кызыл Тоо айылдык округу бар. Кызыл Тоо айылдык округунда Аккыя айылындагы Мансур Ибраимов атындагы орто мектеп бар. Менимче мындай мектептер Кыргызстан боюнча калгандай азыр эле болуш керек. Мына 1936 курулган мектеп да. 85 жыл болуп атат бул мектептин курулганына жакындачы. Качан эле авариялык абалда деп өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кортундусу берилген. Бир нече жолу кайрылып келатабыз ошол мектепти. Ушуну бир кайра куруп берсек мектеп деп. Бүгүнкү күндө такыр шарты жок. Мындай өтө оор абалда балдар окуп жатат да, качан барсак ушул айылдагылар дагы педагогикалык коллектив дагы ушул маселени көтөрүп, ушул бир планга кирип келечекте. Кандай каржы булагынан болбосун, капиталдык салымдарданбы, же болбосо башка бир каржы булактарынан болобу, же бир долбоорлорго киреби, ушуну кирип планга кирип туруп биз бүтүрүп беришибиз керек деген маселени көтөрүп келет Алмазбек Акынжан. Ушуга дагы катуу көзөмөлгө алып, каттар кеткен, бир нече жолу кайрылганбыз, ооз экиде айтканбыз, такыр бүгүнкү күнгө чейин жылыш болбой атат. Ушуну көңүл бөлүп берсеңиз.